Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады: "Ман тарадда мин джабалин фақатала нафсаху", кімде-кім бір асқаға барып асқадан өзін таштай берсе, "фафуа фи нари джаһаннам", анда ал адам тозоқта болот, асқадан өзін таштаған адам. "Ятарадда фиха", ошол асқадан кайра-кайра кулап түшө берет. "Холидан халладан фиха абада", түбөлүк. Түбөлүк ошондой кимде-ким өз жанына өзү кандай кастык кылып, душмандык кылып, өз жанын өзү кандай жол менен өлтүрсө, кыяматта түбөлүкө ошондой азапта калат дейт. Муунса түбөлүк муунган бойдон калат. Өз жанын өзү пычак сайса, пычак түбөлүк пычак сайган бойдон абалда калат дейт. Эгерде асқадан өзүн таштай берсе, ошо түбөлүк улам сайын өзүн өзү асқадан таштай берет, ал адам тозокто болот деди. Бул хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям тозокто болот деди. Бул качан тозокто болот десе, ошол күнөөсү жуулуп бүткөнгө жери. Ал эми күнөөсүнө жараша жазасын алгандан кийин, эгерде мусулман болгон болчу болсо, анда ал адам иншаалла акыры бир бейишке барары бар. Анткени жанагы Азирети Туфайлдын, Азирети Жабир ибн Абдилланын Туфайлдын жанагы окуясы, Туфайл менен келген жана адамдын кан тамырын кесип өлүп калып, кийин жанан деп түшүндө көргөн хадисти имам Муслим ривайет кылган хадисти аалымдар далил кылат дагы. Демек өз жанын өзү кыюу шарыятта арам, бирок Алла Таала күнөөсүн кечириши мүмкүн. Анын акыры бир бейишке барары бар. Ага дуа кылышыбыз керек. Жөнөкөй өлгөн адамдарга караганда аларга көбүрөөк дуа кылалы, анткени алар бир аз күнөөсү көбүрөөк болуп, өз жанын өзү кас кылып өлдү дейт. Аллах Таала бизге ислам боюнча туура түшүнүктөрдү берсин. Туура шарыятты карманып жашап өтүүнү Кудайым өзү насип кылсын. Алланын өкүмүнө каршы чыгып, өз жанына өзү кас кылып, өз жанына өзү душмандык кылуудан жаштарыбызды, жакындарыбызды, элибизди, журтубузду Кудай Таалам өзү сактасын. Жерге өздө тынччылык болсун, токчулук болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.